Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу «Универсал базары» YouTube каналынын катталуучулары! Биз бул чыгарылышта чындыгында өзгөчө чыгарылыш болот. Араван районундабыз. Аравандан ушул Мухаммед Азиз аканын чарбачылыгы тууралуу сиздерге бир кыскача маалымат беребиз. Негизинде чарбачылыкты ушу кечинде тартканыбыздын себеби дагы бар. Бул жерге күндүзү светтерди жандырса дагы ичи караңгы болуп турат да бул жерчи. Ошондуктан сиздерге светтин жарыгында ушул жерде Мухаммед Азиз аканын чарбачылыгы тууралуу маалымат беребиз. Азиз ака, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук, Кандай, иштериңиз? Жакшы бекен? Жакшы бекен? Келдиңиз бекен? Тынчсызбы? Тынч, тынч, рахмат. Негизи азыркы учурда эң актуалдуу маселе базарларда жылкы көп союлуп атат. Анан эми ошол дайыма ошо касаптар үчүн, анан бука багам дегендер үчүн, негизи касаптар үчүн дагы букалар жетилиптир да. Ага, жетилди. Эми бул чарбачылыгыңызда көбүнчө ушу 100, почти 95% бука менен экенсиз, негизи, а? Бука. Бука багат экенсиз. Анан эми бул букаларды кандай кылабыз эми, кайсыл жактан келет? Ар бир буканы баарын бир көрсөтүп чыгайлы. Биз эми көбүрөөк быйылкы жылда Россиядан алып келдик. Россиядан Ошо, келет көбүнчө, а? Порода ушу көш өнүксүн деп Россиядан алып келдик. Эт багыты эт бар. багытындагы букалар. Ана, достор, негизи эми жалпысынан өзү жетилген букалардан мына ушу экөө калыптыр. Экөө Ошондуктан калды. Ушу экөөнүн жанында баштадык. Ал эми букаларды мына жактан көрсөңүздөр болот. Азыр сиздерге баарын көрсөтүп чыгабыз. Мухаммед Азиз ака, эми кандай кылабыз, букалардын бааларын дагы айтабызбы? Букаларды баалары эми могулар 10 000 доллардан. А, булар 10 000 доллар. 10 000 доллардан булар. Булар эми кандай эми? Порода булар. Буларды сандан сапатка өтүү максатында. Сандан сапатка өтүү максатында, уруктукка максатында, чоңойсун деп максатта алып келгенбиз. Мухаммед Азиз ака, боюңуз канча чыгат? Боюм бүрү 70. 70. Сиз буканын жанында туруңуз, ака. Бука сиз менен бирдейби же? Бийигирээк. Сизден бир аз ушу 1,65 бар окшойт экен. Сизден бир аз кичинерээк экен. Ооба. Чарбачылыгыңызга береке. Экөө 10 000 доллардан кеми бар. Ооба, 10 000 доллардан кеми бар. 10 000 доллардан кеми бар. Жакса, буларды эми көбүнчө союп бербешибиз керек, сөзсүз түрдө сандан сапатка өтүү максатында. Породасы кандай экен мунун? Бул лимузин. Лимузин ба? Лимузин. Ана, бука кечинде көрсөтөбүз да. Эми Мухаммед Азиз ака, Ооба. эми мыналар жатат экен, а? Булар Эми жатат. булардын бааларын кандай кылып белгилеп чыгабыз экен? Буларыны бир келгениңизде белгилейбиз эми. Буларды жаңы байладык экен. А, жаңы байланды ба? Жаңы байланды экен булар. Булар дагы бир Кудай кааласа, насип болуп келип калсаңыз, анан белгилейбиз. Белгилейбиз буюрса. Баалары айтылат тең, а? Баалары айтылат, сөзсүз. Ана, негизи чарбачылыгыңызда ар бири баары букалар менен. Бардыгы букалар. Буларды эми сиздин азыр номериңизди жазып коебузбу экранга? Ооба, мына чоң букаларга кызыккандар болсо, Кызыккандар чалсын, а? 500. Анан мыналаргачы эми жайлоого буюрса даяр болуп калыптыр. Жайлоого Жок, жүрүп жайлоого барбайт булар эми. Негизи алып, сизден алып алып, жөнөтөм дегендер. Жөнөтөм дегендер болот эми. Уруктукка алса, келишип калсак, сата беребиз. Мыналардын породасы кандай экен? Булар Герефордтор. Герафорд. Герефорд порода. Ангус барбы, жокпу экен? Ангусам бар. Ангус дагы бар. Ангус дагы бар. Ана, букалар. Мына букалар. Негизинде бул жерде ушул ушундай убагында азыр мыналар бир шар боло элек, а? Же болдубу? Жок, боло элек. Боло элек. Ушундай убакта алат экен дагы, ушу эт багытында саздап багат экен. Эт багытында даярдап ушул чыгарат экен. Мына караңыздар. Букаларды тамаша кылыңыздар. Себеп дегенде биз негизинде ошо Мухаммад Азиз аканын чарбачылыгы тууралуу сиздерге дагы бир жакшы ниет кылыңыздар деп чарбачылыкты көрсөтөлү дедик. Негизи баардык шарттар менен каралган. Анан эми Мухаммад Азиз ака, канча жылдык тажрыйба бул, ака? 97-жылдан берки ошо акаларым ушул иш менен болуп келген, эми биз буягын улантып кетип атабыз. Жакшы. Мынакей. 90, бул кыскасы, ата кесип экен да. Ошо. Ата кесип, илгертен, а? Илгертен болуп келген. Жакшы. 5 жыл болгон жок, 10 жыл болгон жок, буга көп жылдар болду. Ака, басыңыз, секин сүйлөп айтып кете бериң. Булардын режимдери кандай болот экен? Булардын режимдери ошол жакшы көңүл берип каралат. Каралат. Ошо силос. Анан кашылабы негизи арасында? Арасында кашылат. Ошо балдар кашыйт арасында. Мукалар, могу жактагылар баардыгы жатыптыр да. Алеке салкындан бир маза кылып жатыптыр. Эми сиздерге мына катарында көрсөтөм. Мыналар бир аз чоңураактар экен, а? Ооба, булар. Эми ушуларды кандай кылабыз эми? Эт багытында касап агалар сураса, бир келишим баа бар да, буга чейин сатылып Келишим келатат да. бар. Же союп алабы мындан? Союп береребиз, тириген береребиз, эгер келишип калсак. Келишип Болот. калсак, а? Ооба. Ана чарбачылык боюнча биз эми ушул букаларды гана көрсөтүп турган кезибиз. Мынабул да чоң бука экен, а? Ооба. Ака, ушул бука келгенде канча болду? Келгенине октябрда келген да. Октябрда келген. Ооба, октябрда келген. Октябрдан бери бул баягы только жеп, анан рост берип атат экен да, чоңоюп атат экен да. Чоңоюп атат булар. Булар жаш али. Жаш. Канча жашар экен ушул? Бул ошо 1 жаштан өткөн булар. 1 жаштан өткөн бука. 2 жашар болбоду булар. Мыналар 1 жашар бул элек. Ооба, бул боло элек булар. Бул элек, а? Булар турпок али. Ака, сыр болбосо. Мисалы, чарбачылык боюнча любой адам кызыгат да. Ооба. Мына ушу букаларды азыр келгенде канча болду? Булар ошо октябрда келген. Октябрда келген. Ооба. Турпок эле, кичине эле. Турпогунда келген. Ушул буканы сиз өзүңүз, калыс өзүңүз айтың, базарданбы же сиздерденби, канчага алып ушул буканы байлап бакса болот? Муну эми сыпаты бар булардын. Тезде боло турган порода булар. Ошо 150ге чейин алса боло берет. Ушул турушта азыр, а? Ооба. 150 миңге чейин алса болот. Булар өзүнүн эле Өзү Ала-Тоо. Ала-Тоодон ба? Ооба. Өзү Ала-Тоолордон. Бул дагы 1 жашар болгон. Ооба, болгон экен мына. Бул 2 болгон, жашар мына. 2 жашар, а? Мына, достор. Көрө бересиздер. Мына дагы ушул өзүнүн эле Өзү Ала-Тоо булар. Аралайт экен да эми арасында, а? Аралат, аралайт. Аралатып, Эми аралатып. муну жок кылып койсок болбойт эми. Бул туруш керек. Кадырлуу булар. Булар легенда да булар, а? Булар кадырлуу. Эми мына көч багытында эми мындай болуп эт. Ошого алып келдик эми жакшы ниет менен. Жакшы ниет менен. Мыналар хам келген ошо Россиядан. Эми экөөбүз дагы сүйлөшөбүз бул бука тууралуу. Негизи бул буканы азыркы учурда көпчүлүк бизди Россиядан көргөндөр, четтен көргөндөр баардыгы ушул бука чарбачылыкта ушул бизнести баштайын деп ниет кылат да. Ооба. Мынабу герефорд. Ооба, герефорд. Таза герефорд булар. Таза герефорд. Жатат экен да жаныбар, а? Жатат, жатат. Ана. Ооба. Ана. Эми мыналар ушул мезгилде азыр жемдери канча мал? Үч малбы же эки мал? Эки мал. Эки мал, а? Канча килограмм жетти ушу эки чоң бука? Азыр аз эле берип атабыз буларга. Уруктукка ошо адамдар мал сал алып келип калса, коюп не кылып атабыз. Алар булар мындай киришкен жок али. Пока. Пока аз аздан жеп турат булар. Ооба. Мына караңыздар. Мына ушул бука лимузин деп породасы ушундай экен, а? Ооба. Породасы ушундай экен, лимузин. Анан баасы 10 000 доллар экен бар, бою 1,65 чамалуу. Жашы 3 жашар болуп калат? 4 жашар. 4 жашар, а? Ооба. 4 жашар. Мынау кайсы порода эми? Бул шарара деген экен. Шарара. Шарара деген порода экен бул. Аке. Бул канча жашар экен? Бул 3 жашар. 3 жашар бул. Ооба. Бунун бою канчага чыгат эми бир? Бул эми бул эт багытында Эт багыт. күчтүү бул бука. Бул ама Өтө күчтүү. мындай жөнөкөй эле байланып турат негизи. Жоош болот. Жоош экен, а? Эми чоң нерсе А, жоош болуп турат. Мыналар балдар. Бул алдыга мына ушинтип чыккан болсо, түндөсү өтө страшный экен. Ооба. Бука. Чарбачылыгыңызга береке. Негизинде бул букалардын өзү багышы бир чоң мээнет. А мына ушулар ушунун баласыбы? Ооба. Ушулар ушунун балдары. Мына, булар али жаш. 1,5 жашар. Ооба. Же 2 жашар болуп Жок. Ошо 1 жашардан өттү, 2 жашар, 1 жашардан өттү. 1,5 жашар боло элек али. Жакшы. Негизи азыр эми Россиядан алып келиш кандай болот? Азыр эми карантин болуп, жолдор бир аз неме болуп калды азыр. Эми буюрса, сентябрда ачылат дейт. Ошондон кийин дагы аракет кылабыз, иншалла. Кылабыз, а? Ооба. Анда, ака, чыгарылышты жыйынтыктайлы. Негизи күндүзү тартсак, өзү жакшы болмок. Кудай кааласа, Ал сиздин күндүзү да жемкорлоруңуздан биз келебиз. Анан мынау сарайдын тыштарынан бери көрсөң, жакшы болмок. Анан тилекке каршы эми кечки маалга ушул убакыт ушуга туура келди. Анан күндүзү ичи жакшы көрүнбөй калат экен да мындай. Ооба. Караңгы болуп, анан свет ошол эле жери жарыйт экен дагы. Ошондой. Анда соодаңызга береке. Рахмат, ака. Сурагандар болсо, сиз телефонду айтып коюң эми. Сураган 554 менен 0554 менен 86 86 77 78. 77 78, а? Ооба. Ушул номерге чыгып, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Бул чарбачылыкка береке, барыңыздар, ниет кылыңыздар, иншалла мына ушундай чоң фермер болсоңуздар болот экен. Соодага береке.